Ошто видеоблогер, журналист Адылак Жолулу УКМК-га чакырылды. Адылак Жолулу 29 июль күнү кечки саат 5:00 чамасында улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетке телефон аркылуу чакыртылды. Бул тууралуу блогер мекеменин О шаардык бөлүмүнө кирип баратып, азаттыкка билдирди жана чакыртылышынын себебин ишине байланыштуу болушу мүмкүн деп болжоду. Тез арада келбесең болбойт, өзүң үчүн жакшы болот деди. Чакыруу кагазын деле беришкен жок. Телефон аркылуу да себебин түшүндүрүшпөдү. Өзгөндөгү окуя боюнча кече топтолгон 40 жакын кишини тартып чыгарганмын. Менин кемчилигим анын аталышын түз эфирде туура эмес жазып алтырмын. Аны дароо эле оңдогон элем. Тасмалардын баарын да өчүрүп салгам деди Ак Жолулу. Блогердин чакыртылышына байланыштуу аталган мекеме комментарий бере элек. Адылак Жолулу Оштогу эң таанымал ютуберлердин бири. Анын YouTube каналында 400 миңден ашуун катталуучусу бар. 2019 жылга чейин бир топ жыл шаардагы Оштогу телеканалында журналист болуп эмгектенген. Коронавирустан көз жумгандарга аза күтүү күнүнүн символикасы бекитилди. Өлкөдө коронавирустан жана ал козгогон пневмониядан каза болгондорду эскерүү күнүнүн расмий символикасы даярдалды. Бул тууралуу маалымат Маданият жана туризм министрлиги билдирди. Жалпы аза күтүү күнүн белгилөө боюнча тиешелүү жарлыкка президент Сооронбай Жээнбеков кол койгон. Сүрөттөн сунулган эки колду түндүктү жана отту көрүүгө болот. Белгилей кетсек 30 июль күнү улуттук аза күтүү күнүндө Кыргызстандын бүткүл аймагында ошондой эле чет өлкөдөгү дипломатиялык жана консулдук өкүлчүлүктөрдүн имараттарында Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туулары ылдый түшүрүлөт. Кыргызстандын маданият мекемелеринде жана телерадио компанияларында оюн-зоок иш-чаралары жана берүүлөр токтотулат. 2020 жылдын 11 мартында Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму жаңы COVID-19 инфекциясынын жайылышын пандемия деп жарыялаган. Кыргызстанда коронавирус жуктуруп алган учурлардын саны 34512 жетти. Анын ичинен 23343 киши ооруну жеңип айыгышты. Тилекке каршы коронавирус 1347 кишинин өмүрүн алды. Өткөн суткада 18 адам бул оорудан каза тапты. Булак Спутник. Борбор қаладағы орканаларда бейтаптар азайды. Учурда 1614 бош орын бар. Саламаттык сактоо министрлиги Бишкектеги орканаларда коронавируска кабылган бейтаптарды дарылоо үчүн 1614 бош орын бар экенин билдирди. Маалымат бүгүн 29 июль саат 18:00 карата берилген. Күн сайын орканалардагы бош орундардын саны көбөйүп, бейтаптардын азайганы байкалууда. Азыркы учурда республикалык жугуштуу оорулар орканасында дагы 88 орун бошоп калганы маалым болду. О шаарында 18 изоляцияда 1182 орун даярдалган. Бүгүн 29 июлга карата ал жакта 625 адам дарыланып жатат. Ал эми 570 орун бош. Бул тууралуу О шаардык мэриясынын басма сөз кызматы билдирди. Соңку суткада О шаарында COVID-19 илдетинен 3 жаран, пневмониядан 40 бейтап айыгып чыкты. Ал эми шаарда 6 күндүзгү стационар иштеп жатат. Алардын ичинен 4 стационар бейтаптарды күнү-түнү кабыл алат. Стационарлар шаардын Кулатов кечи районундагы спорт комплексте, Манас Ата кечи районундагы Канаки ресторанында, Алишер Навай мектебинде, Амир Темир кечи районундагы Дорулшева жеке клиникасында, Актыли кечи районундагы Кыргыз-Түрк достук мектебинин спорт залында жана Туран кечи шарчасындагы медреседе жайгашкан. Стационарларга соңку суткада 354 жаран кайрылды. Булак Турмуш. Ысык көлгө баруу үчүн унаа уурдаган жигит Уна урдого шектелген жаран кармалды. Бул тууралуу бүгүн 29 июлда Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда бүгүн түшкү саат 2:00 чамасында Токмокто ак түстөгү Honda Step вагон унаасы уурдалган. Унаанын ээси укук коргоо органдарына кайрылып, буга байланыштуу Токмок шаарында Чүй Кемин жана Ысык Ата облустарындагы кызматкерлерине маалымдалган. Уурдалган унаа 1-2 сааттан кийин табылган. Тактап айтканда саат 16:35 Боом капчыгайына жакын аймактан Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын жол кыймылынын инспекторлору изделип жаткан Honda'га окшош унааны токтотушкан. Текшерүүдөн кийин токтотулган унаа уурдалганы белгилүү болду. Аны Токмок шаарынын 1999 жылы туулган тургуну айдап бара жаткан. Ошондой эле ал унааны Ысык Көл облусуна баруу үчүн айдап качканын билдирген. Кармалган жигит териштирүү иш-чаралары үчүн милицияга өткөрүлүп берилди деп айтылат маалыматта. Булак Баракелде.
Баткенде унаа жана 195 миң сом оордого шектелген 16 жаштагы бала Оштон кармалды. Кызылкыяда унаа оордого шектелген өспүрүм кармалды. Бул тууралуу бүгүн 29 июлда Баткен облустук ички иштер башкармалыгынан кабарлашты. Маалыматка караганда 20 июль күнү Кызылкыя шаарынын тургуну милицияга кайрылып, Кулатов көчөсүндө токтотуп койгон ДЭО Дайхатсу үлгүсүндөгү унаасын белгисиз адам уурдап кеткенин кабарлаган. Милиция кызматкерлеринин жүргүзгөн электөө иштеринин натыйжасында уурдалган унаа Кадам жай районунун Алга айылындагы көчөдөн алды тарабы сүзүлгөн абалда табылган. Бул кылмышка шектелген Баткен шаарынын 16 жаштагы тургуну жоопкерчиликтен кутулуу максатында О шаарында качып, жашырынып жүргөн жеринен кармалып, убактылуу кармоо жайына киргизилди. Тергөө иштеринин жүрүшүндө ушул эле жигит 21 июль күнү Кадам жай районунун Халмион айылындагы Байман Баатыр базарындагы бир кишиге таандык Mercedes-Benz Sprinter үлгүсүндөгү унаанын ичинен 195 миң сом акча жана унаанын документтери салынган сумканы уурдап кеткени аныкталды. Кылмышка шектүүнү О шаарынан кармашканда жанынан уурдалган сумка жана унаанын документтери далил буюм катары алынды. Азыркы учурда бул фактылар боюнча тергөө амалдары жүрүп жатат. Ташкентте жаш келин 3 айлык баласын сатууга аракет жасаган. Ташкент шаардык ички иштер башкармалыгына жергиликтүү жашоочу аял киши 21 жаштагы келин 3 айлык баласын 5000 долларга сатууга аракет кылганын билдирип, арыз менен кайрылды. Бул тууралуу шаардык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Түзүмдүн маалыматы боюнча, милиционерлер прокуратуранын кызматкерлери менен бирге акча иш-чараларды жүргүзгөн. Жыйынтыгында наристени сатуу үчүн акча алып жаткан жеринен 21 жаштагы Наталья жана аны менен чогуу жашаган 24 жаштагы Александр колго түштү. Топтолгон материалдар прокуратура органдарына өткөрүлүп берилди. Булак баракелди.